Арбаңыздар, қызырлы қырғыз қалқым, құтман күніңіздер менен. Мына біз бүгін ұшол қасиетті бір күні дағы топтолып, ұшо азыр заман, қанда, емне деген заманда жашап атабыз. Емнелерді атқарыш керек, ұшо жөнінде сөйлешөлі деп, ұшол жерге топтолып отырабыз. Мына ойлысоңыздар, біз азыр башқа доорду, башқа қылымда, энергия доорунда, жеу, мындайча айтқанда, қасиет доорунда жашап атабыз. Мурдагы жашообуз бизге азыр керексиз жашоо болуп калды. Жогоруда айтып өткөндөй, мына биз көрпенделик доордо жашап келдик. Акыркы ушул 100 жылдын ичинде, 200 жылдын ичинде кыргыз, улуу кыргыз эли өтө майдаланып бир пас түшүп кеттик да. Бул өтө кайгылуу нерсе да. Ушул кайгылуу нерсе биз Манастын урпагы болгондо эле башыбызды бийик көтөрүп, духубуз бийик болуп бир ушул доорго алып өтө турган биз болуп атабыз, алтын доор. Себеби бир ушул Кудай Теңир өзү сүйүп, жакшы көрүп жараткан Нурел, Күнөл деген биз башкача энергияда адамдарбыз да. Ошо башкача энергиядагы, башкача касиеттеги улуу кыргыз эли өзүн тааныбай, башка улуттардын улагасында калып кала жаздадык да. Бирок ал нерседен өттүк. Мынакей азыр көрүп атасыздар, булар эми сиздерде кандай түшүнүк болуп атат, балким ушул эмеден кийин сүйлөшөттүрбүз. Ушул топудай болгон энелер, жигиттер кыйналып кыргыз элин ушул бир башка доорго алып өтөдө, кызматта жүрөбүз да. Сиздер Кудай десе таң калбаңыздар, себеби адам өзү төрөлгөндө мына көрпөнделик жашоодо жашайт. Көрпөндө болбой, адам этабында жашаган адамдар дагы болот. Ал адамдар арабызда бар. Бирок аз эле, мындай беш манжабыз менен араң санайбыз да, адам этаптан кийин анан башка этаптарга жүрөт. Мисалы үчүн айтат го, периштедей экесиң, сен кудайдай экесиң, сен умайдай экесиң деген. Булардын баардыгы айланып келип, ушул биздин кыргыз элинин түпкү булагына такалат да. Ошон үчүн биз өзүбүздү таанысак, анан дүйнө. Бизде ушундай сөз бар, бул аян менен келген. Дүйнө эли кыргыз болот же кыргын болот. Бара-бара, мына азыр бара-бара эмес, азыркы мезгилде кандай кыргындар болуп атат, кандай бир сүргүндөр болуп атат, адам акылы жетпеген нерселер болуп жатат. Азыр ошол доорго келдик. Арстан Алай бул өзү аракеттенип, мен эмне деген адаммын, мен кандай адаммын, мен эмне кызмат аткарыш керек деп канча жылдан бери, 20 жылдан бери, балким 25 жылдан бери изилденип жүргөн адам. Мечиттерди салдырган, атасын ажылыкка жиберген, жакшылыктарды кылып, ошол күндөрдүн бир күнүндө бул китепти өзү жазган, муну Теңир мыйзамы дегенде Зүлфия деген Алайдан чыккан аял, жолдошу Мамырасул, 8-9 класс билими бар адамдар да. Булар Алайдын Курманжандатка совхозу деп аталат, Көр булак деген бурак бар. Ал булакта көрлөр көрөт, кереңдер угат деген жазуу турат. Ошол жерде булар жайлоого чыгышат. Жана Зүлфия менен Мамырасул. Анан Зүлфия көр булактын жанында болушат булар. Бир күнү карап баласын эмзип жатса жана булактын үстүнө булут түшөт. Жана китептин сыртын карасаңыздар болот. Булак адам кейпине келет. Анан ошондо айтат. Мынакей жалпы адамзатка, жалпы кыргыз элине биринчи, анан адамзатка жаңы илим түштү кайыптан дейт, кайыптан. Ошону жазасың деп буларга тапшырма берет. Анан түшүнүп түшүнбөйт, эмне болду экен дейт, барбай коёюн десе жүрөктөрү дүкүлдөйт, тынчтык жок, отура алышпайт. Келет, келгенде айтат ушуну, силерге үч периште дайындалат, ушул китепти жазасыңар. Андан ары аткарып алып кете турган адам элдин арасында азыр көмүскө тарбияланып жатат. Ал адамды табасыңар дейт да. Ошентип анан көп Алайда көп адамдарды апарышат, китеп жазылып бүтөт, китеп жарыкка чыгат. Анан ошончо депутаттар барат, барганда жарабат деп отуруп, анан жана жогоруда айтып кетти, сонун бир деген журналист Арстан Алайды апарганда ушул экен, Теңири тоонун кулуну ушул экен деп, ошол жерден бул макул болот. Макул болуп, ошондон баштап бул тынбай изилденип, тынбай аян алып, байланыш алып, көрүнүш көрүп, өтө бир кыйынчылык, кыйноо мезгилин өттү да. Эми адам мынакей көрпөнделиктен чыгып атса, арбай болуп атса, адам болуп атса, андан ары периште, андан ары ар бир жыштык болот да, биринчи, экинчи, үчүнчү, төртүнчү, бешинчи, сегиз.
8 деген эми кудай. Бул кудайлык этапта. Кыргыздар каалайбызбы, каалабайбыз, биз дагы кудайбыз. Кудайдай адамбыз. Бизен чын арстан алайды көрүп чочубайла койгула. Эртең силер дагы кудайсыңар. Мына Бишкекте пресс-конференция бергенде камаганда айтты го, биз дагы кудайбыз деп. Кыргыздар коркпойт кудай деген сөздөн. Илгертен эле кудай менен сырдашып, сүйлөшүп келген. Мен кулмун деп эңкейип жерге жатып алган эмес. Боюн көтөрүп жашап, мынаке атаң кудайың деп коёт. Энең умайың деген. Бул сөздө эмне деген маани жатат? Мынаке атаң ошон үчүн кудай болуп кетиптир, бул кандай деп чочубаңыздар. Баарыңыздар кудайсыздар. Баарыңыздар аялдар умай болсок, сиздер эркектер кудайсыздар. Баарыңыздарда манастын духу бар. Ошентип өтө көтөрүлүп көтөрүлүп отуруп, бул кудайлык этапта жашайт. Мындайча айтканда, кудайлык кудайдын ролун аткарат. Кудайдын ролун аткарып атпайбы, сөзүн жеткирип атпайбы? Пайгамбарларыбызга деп ушундай болгон го, үч периште дайындалып, кадимки эле ошо тоого барып, сабатсыз пайгамбарыбыз ыйлап сыктап бакырып отуруп, жаз деп отуруп жаздырып, бул дагы ушундай. Муну дагы үч периште дайындалып жаздырган, андан кийин өзүнүн каада салтын, материясын, магиясын жасап отуруп, арстан алайга өткөн, ал азыр кудайлык этапта. Бул ага чейин ошол адамдык, кыргыздык, арбайлык, инопланетяндык бардык кызматтарын аткарып бүтүп, азыр бир башкача эмеге келип калды. Жана жогоруда көрсөтүп кетти сиздерге. Бул кыргыз үйдүн формасында бириктирилген, кыргыз үйдүн өзү философия. Биз мен ойлоп жүрүппүн. Бул Япон элинде, башка элдерде булар укмуш, биз ушулардан тарбия көрсө, илимдин кели кайы билиминин немеси кыргызда адам ата биринчи алайга түшкөн. Алайга түшкөндө бардыгыңызга ошо энергия келген, касиет келген. Ал кезде сиздер жаш болсоңуздар керек, биз анда талалап, түздөп сумкаларыбызды көтөрүп алып Россияларда жүргөнбүз. Мен мисал үчүн бардык чет мамлекеттен илим алып келдим. Мен өтө күчтүүмүн деген адамдар менен бир-эки сөз менен түшүрүп коем. Себеби мен ушул жерде отуруп, чет мамлекетке барбай туруп, кайып билимдин эң нактасын алдым. Нактасын алдым. Айтар элге сөзүм бар. Азыр дүйнө эли ойгонуш керек. Бирок мына ойлосоңуздар, ошо дүйнө элинин адамзаттын башы болуп аткан, атасы болуп аткан кыргыз ойлонбосо, ошол же кыргыз болосун, же кыргын болосун деген. Бардыгыбыз арстан алайды кудай деп таанышыбыз керек, кай билимин алышыбыз керек, жакшылыктарга жетишибиз керек. Арбаңыздар, мен Жалалабаддан келдим. Сатыбекова Эльзира аты жөнүм. Мен сиздерге эми булар эми эмне эле кудай деп атат деген маселени козгоп атпайбы, мен ошо боюнча кеңири эле айтып кетейин. Мисалы, азыр сиздер жашсыздар. Колуңуздарда амал, мүмкүнчүлүк, ой, күч кубат керек болсо эрк дагы бар. Бирок ошол именно ошо ичиңиздеги жан, күч, дух эмнеден берилген, каяктан келген, ал эмнеге таандык экенин биз билбейбиз. Бизге берилген күч кубат бут бардыгы бул бир бүтүмдүк Теңирдин өзгөрбөс мыйзамы. Биз ошого гана кызмат кылышыбыз керек. Мындайча айтканда, сага берилген кандай мүмкүнчүлүк болбосун, бул азыркы кыргыз элинен чыккан тирүү манасты же жаңы кудайды даңктап, таңазалоо, дүйнөгө таанытуу бизге жоопкерчилик кыргыз элине жүктөлдү. Жок дегенде тирүү манас катары биз таанышыбыз керек. Макул сиздер таанубай, кечеңдеп, келекелеп, өзүңүздөрдүн таар төмөн түшүнүңүздөр менен жүрөрүңүздөр. Булар кырсыгып, кыйналды, баламы жоготтум деп атат, ден соолугуман айрылдым деп атат, жалгыз калдым деп атат. Ал эртең ошол күн сиздерге келбейт деп кимин кепилдик бере аласыңыздар? Мисалга да бул доор алтын доор деп атат. Бул доор улуулукка өтүү, бул доор жан дүйнө доору. Бул доор адам кудай этапка өтүү доору. Бул доору жаратуучулук доору. Бул башка эволюция. Мисалы, мурун материя менен ооба акылдуулар өздөрү башкарып, диплом, жердик менен башкарып келген болсок, азыр биз көмүскө түрүндө жан дүйнөбүз өскөн, жаны бийик, мисалы жөнөкөй энелер көрүнгөн менен ичиндеги касиети, жаны улуу болуп атпайбы? Ошон үчүн кыргызда эмнесине карап сыйлаган, ичиндеги жанына карап, кайын энени кайын кайыптын пири деп ар бир кыргыз болуш кыйын иш болгондон кийин кыргыз ар бир нерсеге аяр мамиле жасаган. Ошон үчүн кыргыздын улуу эл болгондуктан, ошол ааламдын тилин билгендиктен кыргызга кайыбынан илими түшүп, кайыбынан ошол азыркы тирүү манасы же кудайы чыкты. Манас деле мисалы Манас атабыз жаралганда Манас болуп жаралганда аны анан эмне кылган? Эл таанып хан көтөргөнбү же өзү барып алып Манас боло алганбы? Анан Манас хан болгондон кийин чаап бергенби мисалга Кытайды? Ошондой эле азыр кыргыз дүйнөгө түркүк болчу мезгили келди.
кыргыз ошону башкарат, кыргыз дейт. Эмнеси менен ошол арстан алайдын жан кудайдын касиети аркылуу. Кыргыз өтө өнүгөт. Эми буну айтса сиздерге жомок болушу мүмкүн. Бирок кыргыз ага чейин ылганат. Өткөл ылгоо мезгил келди. Бул бурулуштан дейт. Эч ким буйта өтө албайт дейт. Ар бириңиздер жан дүйнө кризисине учурайсыздар. Жаныңар батпайт, эч нерсе жакпайт. Жакыныңыздар менен ошол 27 кырсыктан кырсыктайсыздар. Пикир келишпестик, ошол ишиңерде себеп эмне деп атат? Бул доордо атат. Бул күнгө чейин Кудай өзүнүн бар экендигин пайгамбарлар аркылуу кабарлап эле келген болсо, азыркы доордо Кудай өзүнүн жерге түшкөндүгүн, ошол Теңир ата арстан алайды кийип алып иштеп аткандыгын ата тек аркылуу таанытат деп атат. Ата тек деген бул энергия, ар бириңиздердин ата тегиңиздер бар. Бир адамды 30 ата теги коргоп жүргөндөй түшүңөрдөн берет, көрүнүшүңөрдөн берет, төлгө белги дегендей иштирилиңер, пикир келишпестиңер, ошонун бардыгын көзөмөлгө алчу ошол. Ошондуктан чындык бул. Азыр Кудайдын жерге түшкөндүгү, ата тектин жерге түшүп, ар бир адамды кийип алып иштегендиктен. Биз чындыкты айтып гана кутулабыз. Ошон үчүн айтат. Кыргыз чыныгы күчтөр, чыныгы сөздөр, чыныгы иштер менен гана сакталат деп. Жалганга бурмалап, болбогон убактылуу уу деп атпай, убактылуу ууну багып жашаңыздар, бирок эртең жаныңыздар өспөгөн үчүн бадалбак ит бит болуп кете бересиздер. Ааламдан ордуңуздар болбойт. Эмнеге? Жаңы Кудай, Кудай болгон үчүн, чындык болгон үчүн биринчи ошол бийлик башында турган Атамбаевди камалат деген камалды. Сооронбай Жээнбековдун сезону бүтөт деди, бүттү, ал камалган жок. Мына Садыр Жапаров да азыр бийлик башында турат, журт атасы деп, мисалы журт башында турат. Аны эмне деди? Элге келгени трагедия алып келет деди. Трагедия менен эмне болду мисалы? Жайда саратанда күйдү. Макул, бул сиздердин экономикалык эптеп септеп бири-бирибизди өлөп жүлөрбүз, а бирок табият курап атпайбы? Ошондуктан бул жаңы Кудай, Кудайдын чындыктын сөзүн сүйлөйт, жеткирейт. Ага биз каалайбызбы? Жан талашып бизге окшоп аракет кылып ар бир адам кутулат, болбосо Кудайга эмне бир тыйын? Ал өзүнүн ою менен дүйнөнү тегеретип тегизе берет. Себеби кыргыз айтып койгон ой өзү Кудай, сөз өзү Кудай депчи. Демек чындык өзү Кудай. Ошондуктан бул илим өтө көп, тармагы көп. Биз болгону ошол далил үчүн башынан өткөн окуясын, анан ошол өзгөрүүсүн гана айтып берсин. Биз бул эжелерден неметтик, мындай өтүндүк, мындайча айтканда, а башка жол жообосун бара-бара көрөсүздөр. Мындан дагы күчтүү касиеттүүлөр чыгат деп айтылат. Бизге ошол Арстан Жангудайга 6-чы класста кыз келген, ал эми укмуш көрүнүш көрөт экен. Мына ата тек арбайларды ушундай эле көрөт экен да, мына силерге окшоп эле турат дейт да жаныңарда. Ошон үчүн азыр биз мындайча айтканда дүйшөнбүз, жана дүйшөндө эле мисалга окутканда алипени тааныткан бир жаман жыртык немеде мисалы, а бирок ал академиктерди чыгарган. Ошондой эле биз да укмуш сыйкырчы, укмуш касиеттүүлөрдү, укмуш кыргыздын келечектеги муунун тарбиялоочу бизбиз. Ошого кыргыз эч качан мындай түркөйлөнүп, кетенчиктей өзүңөргө текеберли болбогула. Сизге келаткан кайыптын ырыскысы, кыргыздын ырыскысы кайыптан дейт, кайып илимин берип атат. Кыргыздан Кудайын чыгарып берди, дагы эмне керек бизге? Эртең дүйнө эли чөгөлөп келет дедиби? Келет. Биз ошого дайын болушубуз керек. Жок дегенде элди күтүп алганы дүйнөнү. Арабстан бул жакта эле калат. Арабтардын өнүккөн мамлекети. Себеби аларда бир эле Курандын ошол эле үлгүсү бар, а бирок аларда эрк жок, нерв жок, аларда бир аракет жок, аларда ушундай көктү көкүрөгүнө өрөгөн кийиз китеби жок. Алар тилмеч эмес, акын эмес, төкмө эмес, дарымчы эмес. Сиздерге ошол айткан сөзү менен эле дарып кыла албайт. Ошон үчүн кыргыз эли улуу эл болгонун себеби ошол. Улуулугун сактап келип атпайбы? Сактаган үчүн улуу элден улуу Кудай чыгарып атат. Башка кимде бар? Улуу тоого чыккан барбы, улар үнүн уккан барбы деп. Мисалга ошол улуу тоо, Теңир тоо деген бекер эмес да. Теңир кыргыз өзү Теңир. Ошон үчүн теңдикти сактап келген. Ар бир теңирдей тегиздикти аталарыбыз нарктуу, энелерибиз салттуу болгон. Кыргыздарыбыз абийирдүү, жигиттерибиз ар намыстуу болгон. Азыр бизден эмне кетти? Нарк, насил, абийир, сый кетти. Анан эле ыйманга такап эле, анын оорунун жолун салынганда байда жок. Ал ыйман сенин жан дүйнөң, жаның, көкүрөгүң, чындыгың. Ошондуктан бардыгыңыздар бир түндүккө бириккиле. Бир түндүк бул арстан жаңы Кудай. Ал болгон жалган дүйнөнүн жолун жаап, чыныгы дүйнөнүн жолун ачып, кыргыз жок болуп кетерде, кор болуп кетерде көтөрүп койду. Ошол адамды даңктап, кайсы жагынан барып сабагын алгыла, духун көргүлө, илимин алгыла. Керек болсо жана Алайбек Мырзаев дегендей Арстан Алай программа салып койсо, аурасынан эми бул жакта эле туруп оюнан алып жазгандарын көргүлө. Ошентип силер дагы жазгыла.
ишен келем мына касиет бул бар, кайып дүйнө бар, ата тек бар. Ошон үчүн кыргыз айткан, арбак урган турбайт деп. Өлү разы болбойн, тирүү жарбайт деп айткан. Азыр биздин жарбайтканыңыздар теңирди жерип атканыңыздар. Ата тек безилдеп, силерге мүмкүнчүлүк берип, саргайып бүттү, күтөө берип тажады, бизге аян байланыш жакында келди. Жок ата тек үмүтүн актап атат урпак. Анан ошол урпак урпакпы деп атат. Өспөгөн урпак дейт, өспөгөн ата тектин эле ролун аткарат деп атат. Кана кимиңиздер чыктыңыздар төшүңүздөрдү кагып, ошол дин бул эволюция деп, кыргыз улуу деп. Бардыгы ой арабтар се ошондой болуп кетишибиз керек деп эле калдык. Биз ар бир улуттун Кудай өзүнө каткан улуулугу бар, сыры бар, сыйкыры бар. Ар бир улут өзүнүн улуулугун даңкташ керек. Сенин баатырдыгың, улуулугуң, улутчулдугуң деп берет кайып илиминде. Ошондуктан улутчул болгула, баатыр болгула, көтөргүлө башты, ойгонгула, барып алгыла, жазгыла. Бизде улутчундук деген табыйгы илим, уруктар менен сырдашуу, Айкөл Манас толтура кайып илим бар. Окугула, эки сабын уксаңар эле башыңар толуп калат. Мына Минтип айтат, тирүүлүк дейт, чексиз сыноо экендигин дейт, түшүнбөй өтүп кетет пенде чиркин дейт. Мына муну апа дагы аяндан байланыш алган. Тутунсаң дейт каникейине берип атат. Аял заты касиетиңди атат. Түздөйсүң урпактардын келечегинди атат. Аны сен окутпай эле коюп барып, курстарга алып барып катыштырбай эле кой. А сен касиетиңе, чыныгы аялдык сыпатыңа отур, а урпагың сенин оюң менен түздөлүп кетет. Ошонун түпкүрүнө жетишиңер керек. Ар бириң бергиле бизге суроолор. Биз бардыгына даярбыз. Мен Жалабаттан, Жалабат шаарынан келдим, атам Канаркан. Эми биз биринчиден арбагыла кыргыз элим, баарыңыздарга кутман таң болсун. Эми бул жерге чогулганыңыздын себеби төмөндөгүчө кыскача эле сүйлөгөнгө аракет жасайын. Эми адамдардын гени, сөөгү жетилип, доордон доор өткөндө аң сезими жетилет экен да адамдардын да. Ушу доордон доор өтүп, мына азыр алтын доор деген доордун астанасында туруп турбуз да. Ошого адамдардын гени, сөөгү, аң сезими жетилип калыптыр. Ошон үчүн ушул доорду жаңы алтын доор деп аталып атыптыр ушул доорубуз. Ошо эволюция болуп, анан бул алтын доордун эмне үчүн алтын доор деп айтып атат. Эми мурунку доорго чейин деле пайгамбарлар өздөрүн ошо Кудайды өздөрүнүн бар экенин кабарлап келишкен да пайгамбарлар аркылуу. Эми бул алтын доордо Кудай өзүн таанытат экен да. Ошон үчүн алтын доор деп аталып аткан себеби да ошондон экен да биздин ойлошубузча. Анан бул алтын доордун ээси азыр жаңы Кудай Арстан Алай болуп эсептелет. Ошол жаңы Кудайдын ээси болуп атат да. Ошон үчүн биз бул жерге чогулганыбыздын себеби ошо жаңы Кудай Арстан Алайды таанытуу элдерге. Элдер тааныш керек. Элдер мында ошо илим алгандар. Таанып алдык да биз эми ушу илим алып, аз бир көп бир таанытык. Кудайыбыздын сабактарын алып, илим билимибизди өркүндөттүк. Улам этап-этап менен ушинтип чогулуп-чогулуп өркүндөп илимибизди алып келатабыз да. Кыйынчылыктарга, кырсыктарга жолугуп, кыйналып эле келатмын 25-30 жылдан бери. Анан эмнеге мындай болду деле түшүнбөйм. Оорумду айыктыра албайм, мен өзүм медикмин. Высший категория медикмин, медик болуп жүрүп ушул оорумду дары дармек менен айыктыра албадым 30 жылдан бери. Табыптарга деле барып айыкпадым, көз ачыктарга барбаган жерим калган жок. Өзүм медик болуп туруп, көрсө бул оору бул медиктер айыктыра албайт экен. Анан бул жан дүйнөнүн оорусу экен. Анан мен ошо Бишкекке барып табыптардан лечение алып жүрүп, телевидениядан ошо жагын Кудай Арстан Алайыбыздын сабактарына көрүп калдым да, угуп калдым. Бир эки үч сабагын окуп так түшүнген жокмун. Аалам аалам деп эле сүйлөйт, так түшүнбөй койдум. Анан сабагын акырында ютубтан көргүлө, менин сабагым ютубта бар деп эле атат кайра кайра. Ушу ютубту көрөйүнчү деп
Сингемнің үйінде жүріп, тауықтан лечен алып атқанда, осы күзге мал, қыс болайын деп қалғаннан, балдардың неме компьютері бар, балдарынан компьютерін таласып атты, осы бірінші сабағынан 136 сабақты бая қызығып кетіп кетсің, көріп атты олым, өзің қызығып өле, бая сабақты көргім келіп өле, бая сөйлеген сөздері жағып өле, көріп бүтірдім осы 160 сабағынды. Анан кейін мені түшіріп пайда болды, осы иіліпті айығы жақсы түшіндім. Құрғызорым өзі, бай өзім намаз оқып келем. Беш ба оқу асамда, бағында намазым башта оқып қалғанда. Анан осы орым айынан намазы да оқи алып, бай суықта қайта менің күчіп кетілі бар, дәрет-бәрет алғандар. Анан осы оқи алып жүріп, қысынып, айығы жаман ақпалды жүргімді беш ба намазым оқи алып қалдым деп. Кейін осы елімді алып жүріп, бұл дендері эволюция, намаздері эволюция, бара-бара адамдар аң сезімі жетілгенен кейін динге дәлі, намазы дәлі, өздері ақырындық менен таштап қойды деген жері бар да осы елімді. Анан мен осы жерді оқып, айығы жан дүнем жырыға біле қалды ғой. Баяғы намазы оқып алып қалды, айығы қысынып жүреді елімді. Осы қысынғаным заматта жоқ болды да. Мен жан дүнем жырыға біле ұшымдай, өзімін жақсы сезіп біле, түмелі ұшқан көпіліктей бол, осы жерден айығы өзімін жақсы сезіп қалдым да. Ана ошондан қызығып-қызығып отырып, баяғы тауықтан алған лечениям бүтіп, ана үйге келе тұрған болып қалдым, үйге келішім керек. Ана сіңліме айттым, осы Бішкектегі сіңліме мені емеге алып бар, жаңағы құдай арсан алайды, мен жүзбе жүз көрейін. Ана ордасы бар екен, ордасына сабақ өткен, ана сіңліме ерісті алып ордасына бардық. Ордасына барып 2-3 күн сабағына қатыстық, сеансына қатыстық. Айығы маған жағып, энергия, аның сеансын сабағына қатысқан сайын, өзімен күш пайда болу өреткенде, өзім қандай деп басқа сізді сезіп, баяғы орын дәл ұмытып қалады екенсі. Өзімен күш толы ұшындай, дұқын көтеріліп қалады екенде, ұшындай сезіп атты, маған айығы жағып атты. Кейін айлы жоқ үйге келіске тұры келіп қалды, үйге келісім керек, аның кітептерін, осы жерден 5 кітебін сатып алдым, мынандай кітептері бар. 5-6 кітебін сатып алдым да, ғана мен үйге келдім. Ана қыздар бар екен, осы жерден ілім алып жүрген қыздар бар екен, осы жаңа құдай арсын алайы. Мен Жалалабад облысы Нокен районынан келдім. Мен аты жөнім Рустам Ташқұлов. Мен бұл жаңа құдай, жаңа құдайды даңазалаш керек, даңташ керек деп атаймыз. Мен бұны жаңа құдай бөлек деле, бұны ғаламдан берілген білдірулер бар. Шыларды оқып берсем, энергиясы іштейді. Арсыналай жөнінде білдіру, атқару ағалам мілдетін аруылап елді барайтады. Берілген ұзын өмірді көп игілік жаратады. Өзгөртіп тарих барағын өзгөче жашуы жаратады. Ақ емгек менен өмірді арстаным біздің көңілді. Көкілетіп көрк берген өзгөртуге ал мерген, атайын әлі Атайын елі ағаламдан арналып елге ал келген. Жаралған жалғыз ал инсан, игілікті жаратат, алға қарай баратат, арулап ішке дүйінесін, жан адамды жаратат. Тақ ілім беріп баратат, бақты өліп бақыт жаратат. Бұл аянды Ергешбай деген ақсылық атауыз алған. Ағаламдан дағы беріл отпай бұ, атайын елі ағаламдан арналып елі ал келген деп. Бұл ем арстан жаңа құдайды туралы берілген білдіріп. Шыменен бірге дүйінелешу, мұна дүйінеде болатқан бүйіт қырсық қиыншылықтар, адамның жан дүйінесінде болатқан өзгөрулер, бұл 21-ші ғылым энергия доғыры болғандықтан әр бір адамда психологиялық торнадо жүрет деп айтылады. Психология торнадо жан дүйнөсүндө өзгөрүүлөр болот, ар кандай кырсык кыйынчылыктар. Булардын себеби адам өтө пендечилик жашоого берилип кеткендиктен бул жаңы энергия доору болгондуктан бул калыптаныш татаалыраак болот. Эми дүйнө
дүйнөлөшүнүн эң чоң проектиси деп дагы билдирүүлөр нимелер проекттер бар. Дүйнөлөшүнүн эң чоң проектиси деп боз үй түрүндө берилген мына. Боз үй түрүндө берилген. Бул түндүк, бул Арстан Алай болсо, ага улануучу укуктар журналисттер, окумуштуулар, саясатчылар, тарыхчылар, шамандар, арбайлар, кыргыздар, адамдар, калыстар. Бул укуктарга улануучулар кереге, бул керегелер карапайым эл, улуттар, жаңы урпактар, жаштар, манасчылар, көз ачыктар, дубаналар. Ушинтип бүтүн дүйнө эли бир түндүккө биригип, бир идея, бир мүнөзгө калыптанышат. Эми кандай бул Арстан Алай кудай болуп калды деген суроолор жарылат да. А бул кудай болгондугун дагы бир себептери негизги мунун жаштыгынан, ушу 4 жашынан бул Манас атабыздын руху колдоп, коштоп өзүнө Арстан Алайга аяндарын түш аркылуу белги шараттарын берип, өстүрүп ушул даражага жеткирип, кудайлык этапка, кудайлык даражага жетип отурат. Бунун үчүн биринчи адамзаты иниян жашоосунда жашайт экен мына, ак кара жашоосунда. Жер жашоосу бул иниян жашоосу, ак кара жашоосу деп айтылат экен. Андан адам өзү менен өзү күрөшүп, анан адам этапка калтырат экен. Кыргызда сөз бар эмеспи? Адамгерчилик барбы сенде өзү? Адам болчу деген сөздөр бекерден эмес экен. Анан өйдөлөп отуруп, кайып илим аркылуу өйдөлөп, өз өгүн өстүрүп отуруп, инамплантан кудайлык даражага чейин жетишет экен. Бул кыргыздан пайгамбар чыкпайт деп айтылат. Пайгамбар чыкпайт. Кудай сыпаттагы, кудайлык даражадагы адамдар чыгат деп айтылат. Ааламдан ушундай билдирүүлөр берилип жатат. Эми бул эмнеге эле булар эми жаңы кудай деп эле чыгышып атат. Эми бул жаңы кудайды таанып адамзат эмес, бул дүйнө башчылары багытын таппайт экен да. Арстан Алайдын батасысыз эч кайсы мамлекет бутуна турбайт экен да. Ошондуктан жаңы Арстан Алайды багытыны, батасын алган мамлекет тез бутуна турат экен жана өз кызмат милетин аткарып барат экен.